بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу көрөрман, бүгүн биз кайрадан «Сахабалар өмүр баяны» деген сабагыбызды баштадык. Бүгүнкү сабагыбызда улуу сахабалардын баш сабында турган Анас ибн Малик, тагыраагы Малик уулу Анас, Аллах андан ыраазы болсун, ушул улуу сахаба жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Анда сөз башынан болсун. Анас ибн Малик, аты Анас, атасынын аты Малик ибн Назр. Мадина шаарында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хижратынан 10 жыл мурда төрөлгөн. Лакабы Абу Хамза же Абу Сумама деп эсептелет. Апасынын аты Абу Сулейм бинти Милхан. Качан гана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Маккадан Мадинага хижрат кылып, өзүнүн сапардаш досу, биринчи халифасы, кайнатасы Хазрат Абу Бакыр Сыддык радиаллаху таала анху менен 12 күн аралыкта Маккадан Мадинага кирип келишти. Качан гана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Мадинага кирип келе жатканда, Пайгамбарыбыздын көкүрөктөрүндө, сакалларында шамалдан улам кадимкидей кум бар эле. Мунун өзгөчө бир сыры бар, анткени жолдо келе жатышканда Хазрат Абу Бакыр улам Пайгамбардын алдына өтүп, шамалдан улам учуруп жаткан кумду Пайгамбарыбызга тийип калбасын деп тосуп келе жатты. Пайгамбар Хазрат Абу Бакырдын мүрүнө колун коюп: «Кезектешебиз, сен мени бир канча убакытка чейин бир канча чакырым тососуң кумдан, шамалдан, а мен сени дал ошончо чакырым сени тосом», — деп. Аллахтын чеберчилигин карагыла, так гана Мадинаи Мунавварага кирер учурда Пайгамбарыбыздын Хазрат Абу Бакырдын алдына өтүп, Абу Бакырды кумдан калкалоо кезеги Пайгамбарда эле. Абу Бакыр Пайгамбар саллаллаху алейhi вассаламга канчалык өжөрлүк кылып, жалынып жалбарса дагы, суранса деле, «Жок, мен өз кезегимди, нообатымды өткөрүшүм керек», — деп келе жатты. Алдын ала жөнөтүлгөн чабарбандын жар салуусу менен мадиналыктар Сания дөңүнүн үстүнө чыгып, эки катар болуп жолду ороп, Пайгамбарды жана Хазрат Абу Бакырды күтүп турушту. Пайгамбарыбыз жана Хазрат Абу Бакыр эки кат элдин ортосунда бара жатканда, аялдар тээ тамдын башына чыгып алышып, эркектер эки катар болуп турушкан эле. Ошол учурда кимдир бирөө Хазрат Абу Бакырдын мүрүн түртүп: «Бул ким алдыңдагы?» — деди. Хазрат Абу Бакыр: «Бул мага жол көрсөткөн инсан», — деп гана жооп берди. Абу Бакырдын мынтип айтуусунда өзүнчө бир сыр бар эле. Хазрат Абу Бакыр жалган сүйлөгөн жок. Ал: «Бул киши мага жол көрсөткөн инсан, кээ биркилери а Маккадан Мадинага чейин жолду ушул көрсөтүп келген турбайбы деп түшүнсө, кээ биркилери эч нерсени түшүнгөн жок. А бирок Хазрат Абу Бакырдын оюнда «Бул инсан мага бейиштин жолун көрсөткөн инсан» деп жооп берди. Ошентип Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Мадинага кирди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи Мадинага киргенден кийин Абу Аюб ал Ансаринин үйүндө 7 айдай туруп калды, өзүнө үй салынганга чейин. Ал аралыкта Мадинанын тургундарынын баары күндө эртеден кечке чейин Пайгамбарды зыярат кылышып, колунан келген белек бечкектерин берип турушту. Бир күнү Умму Сулейм энебиз 10 жашар, көкүл чачы маңдайына түшкөн Анас деген уулун жетелеп: «Жүрү, уулум, биз да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды зыярат кылып келебиз», — деп жөнөштү. Билесизби, кимдир бирөө. Чөнтөгүндөгү байлыгын, акчасын, астындагы машинасын, үстүндөгү үйүн кайрымдуулук кылышы мүмкүн. Кимдир бирөө убактысын коротуп, сизге жардам бериши мүмкүн. Түн уйкусун безип топтогон дасмиясын кайрымдуулук кылуу кээ бир адамдарга аябай татаал болсо, кээ бирине анча эле татаал эмес, жеңил учурайт. Анткени анын дагы аркасында ошондой калган дасмиясы бар. Бул сапар адамдардын оюна келбеген чоң бир иш болду. Анас апасынын бирде оңуна, бирде солуна өтүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө апасы менен кирип келишти. Апасы Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламды зыярат кылып, учурашып, маңдайына отургандан кийин мынтип сөз баштады: «Эй, Аллахтын элчиси, мага жеткен маалыматка караганда, мадиналыктардын бири калбай сизге зыяратка келип, көпчүлүгү сизге колунан келген белек бечкектерин берди, сизден алкыш алды, сиздин ыраазычылыгыңызга жетишти алар. Мен алар сыяктуу белек бечкек бере турган деңгээлдеги аял эмесмин. Бүгүн сизди эртелеп зыяратка чыгып, камданып жатканда үйдөгү болгон нерсенин бүт баардыгын аңтарсам да, сизге татыктуу белек таба алган жокмун. Бирок бир белек таптым, эгер капа этпесеңиз. Мына бул 10 жашар балам сизге белек болсун. Кааласаңыз, кызмат кылдырыңыз өзүңүзгө, кааласаңыз, кандай гана жумуш болбосо жумшасаңыз, аткара билет. Анткени мен аны акылы тетик, дилгир кылып тарбиялагам», — деди. Мындай белек күтпөгөн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кадимкидей ууртуна жылмаюу кирип, сүйүнүп кетти да: «Келе, келе, Анас, менин жаныма келчи бери», — деп, анын маңдайындагы түшүп турган көкүл чачтарынан сылап, белегин кадимкидей кабыл кылгандыгын билдирди. Ошентип Анас ибн Малик радиаллаху таала анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө кадимкидей кызматчыга айланды, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кызматкери болду. Анас ибн Малик бул 10 жыл аралыгында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын оозунан чыккан хадисти толугу менен жаттаганга, Пайгамбардын мүнөзү менен сулууланганга, Пайгамбардын жашоосу менен жашаганга аракет кылып жашады. Анас ибн Малик Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө өз сөзүндө мынтип риваят кылат: «Пайгамбарга мен 10 жыл кызмат кылдым. Бир да жолу бир ишти жасап койсом, «Эмне жасадың?», эгер бир ишти жасабай койсом, «Эмнеге жасаган жоксуң?» деп айткан эмес», — деп эскерет. «Күндөрдүн биринде мени Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир ишке жумшап, тезирээк барып келе калсаң деп өтүндү. Мен сыртка чыгып, өзүм теңдүү балдардын ойноп жатканын көрүп, алаксып, алардын оюнуна кадимкидей киришип кеттим. Эми гана алар менен жарышып, сызылган сызыкка бутумду коюп, жарышып, тем арага кетмекчи болуп жаткан учурда Пайгамбар кимдир бир караандын аркамда турганын сезгендей болдум. Ошол учурда бир кол менин мүрүмө келип такалды. „Анас, мен жумшаган жака бардыңбы?“ — деди жылмайып мени тиктеп Пайгамбар. Мен: „Ооба, я Расулалла, мына баратпаймынбы?“ — деп, эч нерсеге камырабай алдыга чуркап кетип калдым. Ошондо да Пайгамбар: „Эмнеге мен жөнөтсөм, сен балдар менен ойноп отуруп калдың?“ — деген эмес». Карагыла, Анас ибн Малик Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын 10 жыл кызматында болуп, Пайгамбардын оозунан чыккан сөздөрдүн бүт баардыгын өзүндөй орундатканга аракет кылды. Элестетиң, бүгүн сиздин 10 жашар балаңыз сизге кадимкидей кызмат кыла алабы же сиз 10 жашар балаңызды 10 жыл аралыгында 20га чыкканга чейин сиз кызматкерсизби? Элестетиң, Анас ибн Малик Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга 10 жыл кызмат кылды. 10 жыл кызмат кылды дегени, 10 жашарынан пайгамбардын таягын алып, пайгамбарга берип, пайгамбардын даарат суусун кадимгидей кумганга толтуруп даяр кылып, пайгамбардын бут кийимин оңгоруп, пайгамбардын төшөгүн тазалап, пайгамбардын жаткан бөлмөсүн шыпырып сыйрып турган 10 жашар бала. Азыркы учурдагы 10 жашар баланын кылган ишин эми өзүңүз салыштырып көрүң. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга 10 жыл кызмат кылууда сыр сактоону үйрөнгөн. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Анас ибн Маликти бир ишке жумшады. Анас пайгамбардын алдынан чыгып бара турган багыты өздөрүнүн жашаган үйүнүн жолунан өтө турган багыт эле. Үйүнүн жанынан өтүп бара жатканда балалык кылып, апасы менен учурашкысы келди. Апасы менен учурашып өтөйүн деп үйүнө кирип, эне бала кучакташып отуруп калды. Энесин көргөн жаш жеткинчек, өспүрүм Анас апанын алдында небак даярдап койгон даамдарды алдына койгондо, пайгамбардын жумшаган иши эсинен чыга түштү. Эне бала кадимкидей кыткылактап, сагынычын жазып отурду. Анастын курсагы тойду. Анастын апасы бир учурда: «Уулум Анас, жөн эле келдиңби? Мени менен учурашканы келдиң окшойт э?» – дегенде, Анас ордунан кадимкидей чокту баскандай ыргып турду. «Жок, апай, кечиресиз, энеке, мени Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам бир ишке жумшаган болчу. Сиздин даамдуу тамагыңызга жана сиздин мээримиңизге бир аз алаксай түшүпмүн», – деп атып чыкты. Апасы Анастын аркасынан чуркап чыгып, аркасын таптап: «Айтсаң, Анас, Расулулла кандай ишке жумшады эле?» – дегенде, Анас айтты: «Айта албайм, апа, ал сыр боюнча калсын. Сиз мени жарык дүйнөгө алып келген апам болсоңуз, Расулулла саллаллаху алейхи вассалам мени бейишке жетелеген улуу инсан, айта албайм», – деп, жөнөкөй ишти дагы апасына айткан эмес. Бул чыныгы берилген кызматкер деп түшүнсө болот. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кылган кызматы менен ушунчалык пайгамбарга жакын болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кээде аны кучагына кысып: «О Анас», – десе, кээде «О уулум» деп чакырчу, кээде «О Унайс» деп чакырчу. Анастын эркелеткени Унайс деп, кичинекей Анас деген. Бизде дагы кадимкидей уул, кызыбыз, неберелерди эркелеткенде аталган, өзүбүз койгон ысымды, атын эркелетип, таптакыр өзгөртүп жибергендей. Бир күнү Анасты пайгамбар алдына отургузуп: «Кел, сага бир насаатымды айтып коеюн. Э бунайя, уулум». Карагылачы, өзүнө ушунчалык жакын тутуп: «Э бунайя, уулум, ин кадарта ан тусбих ва тумсия ва лейса фи калбика гишшун ли ахадин фаф'ал». Уулум, угуп кой, бул аманат дүнүйөдө жүрөгүңдө мусулман бир туугандарыңдын кимдир бирөөсүнө кек, душмандык сактабай, таң аттырып, кечкиртип жашай ала турган болсоң, анда ошондой кылып жаша. Акыретте бейишке киришиңе ошол жеңилирээк болот, деп айтты. Анас ошентип жашады, эч кимге кек, душмандык сактаган жок. Анас: «Уулум, бул менин сүннөтүм ушундай. Кимде ким менин сүннөтүмдү тирилтип, аны менен жашаса, демек, ал менин сүйгөн менен барабар. А кимде ким мени сүйүп, менин изим менен, мен салган чыйырдан баштай турган болсо, ал мени менен бейиште бирге болот», – деди. «Уулум, үй бүлөңө кирсең, сөзсүз түрдө салам айтып, анан кир. Якун баракатан алейк ва ала ахли бейтик. Үйүңө киргендеги айткан саламдын жыйынтыгы менен сенин өзүңө дагы, үйүңө дагы, үй бүлөңө дагы Аллахтан ар дайым береке. Түшүп турат деди. Анас Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кылган 10 жыл аралыктагы кызматынын жыйынтыгы менен пайгамбардын оозунан чыккан таалим, сабактарды алып отуруп, ал кадимкидей көкүрөгү илим казынасына айланды. Жада калса, Анас ибн Малик өзүнчө маржи болуп эсептелди. Маржи дегени бардык сахабалардын кайрылган инсаны. Эмнени гана болбосун, сахабалар Анас ибн Маликтен келип сурашып: «Айтыңызчы, Расулалла ушул жөнүндө эмне дечү, ушуну эмне кылчу, ушуну эмне деп тыйчу?» деп сурай турган болду. Көпчүлүк учурда талаштуу маселелерге Анас ибн Малик чекит койчу же аны болот же болбойт деп чечим чыгарып берчү. Ошондой талаш маселелердин бири Анас ибн Малик радиаллаху таала анхунун доорунда мындай бир талаш жүрдү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын акыреттеги Каусар көлмөсү боюнча талаш жаралды. Кээ биркилер ал бар десе, кээ биркилер ал жок, ал жөн гана сөз дешти. Ошентип, ал чоң талашка айланды. Талашка түшкөн маселени чечиш үчүн талашкан тарап жегжаат болуп Анас ибн Маликке келди. Бул Анас ибн Малик тээ картайып калган учурда. Анас мынтип жооп берди: «Чынын айтсам, узак өмүр сүрүп, силердей адамдарды жолуктуруп көрөм деп же силердей инсандарга замандаш болуп жашап калам деп таптакыр ойлобоптурмун. Эгер билсеңер, мен өз аркама бир аялдарды калтырып жашап жүрөм. Бул дегени, мен бир байбиче кемпирлерге замандаш болуп жашаганмын, алар небак көз жумуп өтүп кеткен. Ошол байбиче кемпирлер ар бир окуган намаздын аркасында кол көтөрүп, алакан жайып, бийик көтөрүп: „О жараткан Кудай ай, кыяматта пайгамбарыбыздын Каусар көлмөсүнөн суу ичүүгө бизге насип эт“ деп дуба кылышчу эле. О кагылайын, эркек замандаштарым, ошол мурда көз өтүп кеткен аялдарчалык дагы пайгамбардын кыяматтагы Каусар суусундугу же Каусар көлмөсү жөнүндө маалыматыңар же ишеничиңер жокпу?» деп талашка чекит койгон. Анас ибн Малик Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кызматынын аркасынан пайгамбардын берекелүү дубасына да жетишти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү Анас ибн Маликти чакырып: «Кел, мен сага бир батамды берейин», – деди. Анас сүйүнүп пайгамбардын алдында отурду. Пайгамбарыбыз: «Аллахумма рзукху малан ва валадан ва барик ла. Эй жараткан Алла, Анас ибн Маликти байлык менен, перзент менен рызкыландыр жана береке бер», – деди. Ошентип, Аллах Таала пайгамбарыбыздын Анаска кылган дубасын кабыл кылды. Анас 80ден ашык өмүр сүрдү, кээ бир риваяттарда 103кө чыкты. Аябай көп перзенттүү, небере чеберелүү болду. Анын байлыгы өрөөндөргө талбай батпай толуп ашып ташты. Анас 10 жыл кызмат кылып, 20га чыкканда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 63 жаш курагында жарык дүнүйө менен кош айтышып, Аллахтын алдында сапар тартып кете берди. Анас мындай дейт: «Мен бул өмүрдө эки эле күндү эсиме тутам, экөө тең бири бирине окшошуп кетет. Мен 10 жашымда Пайгамбар Хазрат Абу Бакыр Сиддык менен Маккадан Мадинага хижрат кылып келгенде, биз кас катар тизилип тосуп алган учурда. Негедир ошол күнкү таң башкача аткандай эле, ошол күнкү күн башкача тийгендей эле. Адамдардын сезими, бири бирине болгон мамилеси таптакыр башкача эле. Пайгамбар Мадинага келген учурда Мадина негедир нурданып кетти. Мадина эле эмес, жүрөктөрүбүз, бүтүндөй денебиз тазаргансып нурданды. Ошол күн таптакыр эсимден чыкпайт. Мен 20га чыкканда, кокустан пайгамбар Аллахтын алдына сапар тартып кеткенде, Мадина бүтүндөй тунарып, анан түнөрүп, караңгыланып кетти. Ушул пайгамбардын Мадинага киргендегиси менен пайгамбарыбыздын Мадинадан Аллахтын алдына сапар тартып кеткендеги эки күн бирөөсү нуру менен, бирөөсү түнөргөн түнү менен аябай окшош деп, пайгамбарды сагынып ыйлай берчү. Ошентип Анас ибн Малик радиаллаху таала анху картайып калган мезгилде ордунда отуруп болсо деле, мен кыяматта пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатынан, колдоосунан албетте үмүтүм бар, үмүтүм бар деп, акыркы жашоосун Иракта өткөргөн. Анас ибн Маликтин бул Ирактагы өткөргөн жашоосуна биздин мазхаб жетекчибиз имам Адам Абу Ханифа рахимахуллаху таала алай кадимкидей күбө болуп, бул улуу сахабадан, пайгамбардын кызматкери болгон Анас ибн Маликтан эчен деген сабактарды алганга жетишти. Бир күнү Анас ибн Малик катуу ооруп, өлүм төшөгүнө жатып калды. Балдарын баарын чогултту. Уулдарым, силерге айта турган насаатым деп, такыбалыкты, намазды, орозонун баарын айтып бүтүп, аягында: силерден суранарым, эгер көзүм жумулуп өтүп кетсем, анда үйдүн тээ бурчундагы пайгамбардын таягын менин оң жагыма коюп, анан кепиндегиле, деди. Балдары: кагылайын, ата, бул таяк да, бул бизде калсын, бул эмне, буну эмне кыласыз? Биз бул таяк менен мактанайлы. Биздин атабыз Анас, ал пайгамбардын кызматкери болгон. Ишенбесеңер, мынеке, пайгамбардын таянып жүргөн таягын мурас катары, белек катары атабыз үйгө алып келип койгон деп мактаналы, деди. Улуу сахаба Анас ибн Малик: уулдарым, мен айтканды кылгыла, мага ошону жаныма коюп туруп кепиндегиле, деди. Мен ага муктажмын, деди. Уулдар түшүнбөй: ата, сиз эмне кыласыз муну? деди. Анас ибн Малик оор үшкүрүп: билесиңерби, уулум, мен мүрзүгө коюлам. Ооба, денем чирийби, чирибейби, аны Аллах билет. Бирок кыяматта Аллах мени тирилткенде, ушул оң жагымдагы жыгач жыгач боюнча кайра калыбына келет. Мен ал жыгачты, таякты көтөрүп алып, таякты шылтоо кылып, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламды издеп жөнөймүн. Калың журт, махшар, амал таразасы, тозок үстүнө тартылган кыл көпүрө, бүт баардыгы маңдайынан тамчылаган терге кээ бири кызыл ашык, кээ бири тизеси, кээ бири бели, кээ бири киндиги, кээ бири алкымына чейин чөмүлүп, кыйналып турган учурда мен таякты шылтоо кылып: эй, Аллахтын элчиси, мен кызматкериңиз Анасмын, тааныйсызбы? Кызматкериңиз Анасмын. Эгер таяк керек болсо сизге таяныш үчүн, мен сизге таягыңызды ала келдим, деп, таякты шылтоо кылып, пайгамбардын жанына барышым бар, деген. Сүйүктүү бир тууган, пайгамбардын жанына Анас сыяктуу барышыңыз үчүн динге, Аллах үчүн, пайгамбар үчүн кылган шылтоолуу кызматыңыз бар чыгар деп ишенем мен дагы. Укканыңыздар үчүн чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.